Yumshoq go'shtlar bor, mana kela qoling. Yumshoq go'shtlar bor, mana. Килоси 80 сом дейт. Ассалому алейкум, урматтуу жалпы эле YouTube көрүүчүлөр, амансыздарбы? Бүгүн 31 май 2022 жыл, Ноокат шаарындагы түшкү курстун баасын билебиз, буюрса. Андыктан биздин видеобузду аягына чейин көрүп, класс, комментарий жазып кетиңиздер, достор менен бөлүшүп. Буюрса, дагы жакшы жаңылык, курс бир аз өсүүдө, андыктан чогуу көрөбүз. Бисмилла. Бай түшүм: доллар 81,50, евро 87,50, рубль 1 сом 20 тыйын. Эгер видеобуз пайдалуу болгон болсо, лайктан басып, достор менен бөлүшүп коюңуздар. Бул жердегилер валюталар. Валютадагы 1 сом 20 тыйын, доллар 81,00. Адамдар вообще эле көп го. Бул жерде дагы 1 сом 20 тыйын. Бул жерде дагы 1 сом 20 тыйын, доллар 81 сом. Бул жерделер бүт обменкалар. Бул Эко Исламик банкта дагы 1 сом 20 тыйын, доллар 81,50. Бул Финка банкта дагы 1 сом 20 тыйын, доллар 81,50. Банк Азия банкта доллар 81,00, евро 87,50, рубль 1 сом 20 тыйын. Ola gelsene, düşetemem. Бул Капитал банкта дагы доллар 81,00, евро 87,50, рубль 1 сом 20 тыйын. Түшкү курстун баасы. Буюрса, аз маздан кийин, түштөн кийинки курстун баасын чыгарабыз.